С чем у вас ассоциируется флаг Кыргызстана? Кыргызстан 40 нуру да негизи эле. Бул желек биздин Манас атабыздын 40 чоросун, боз үйүбүздүн туусун элестейбиз, кыргыз экенибизди билебиз. Свобода. Ну, ачык асман. У кыргызов традиция, народ, кочевой народ, вот этот символ кочевой, вот этот түндүк, вот этот, и солнце, солнце это яркий светит. Флаг для меня, значит, это как символ единства. Во-первых, на нашем флагу нарисовано солнце само, скажем, это лучи солнца, и все мы люди под защитой солнца. Колдойм, жакшы болгону жакшы да. Кыргызстандын желеги азыр 40 чорону элестетет, күндүн чыгышы. Биздин улуттук, мисалы, боз үйдүн түндүгүнө окшоштурам. Как вы знаете, сейчас в Кыргызстане хотят изменить государственный флаг. Президент Джапаров и спикер Жогорку Кенеша Шакиев, они считают, что нынешний флаг, он напоминает подсолнух. И что вы думаете об этом? По мне, сам наш флаг выглядит очень даже хорошо. Наоборот, это спикер Садыра Джапаров, он похож на подсолнух, если честно. То есть почему лучи должны быть прямыми? Бизге дагы. Күн ораманын жалбырагы болуп турбайбы, ошого окшоп турбайбы. Кыйшык болгону менен, түз болгону менен экөөнүн айырмасы эле жок дейм, ага эч ким маани деле бербейт болуш керек. Никаких там подсолнух я не вижу. Я вижу солнце, вижу прекрасное солнце. Ал күн карама такыр башка нерсе, а түндүк желек такыр башка нерсе. Ал мен, мисалы, аны күн карама окшоштурганы туура эмес деп эсептейм. Жок, өзгөртүү кажет эмес, ушул туруш сонун. Себеп ал илгертеден бери эле келген, бүт баардык уже дүйнө жүзү боюнча ушул желек уже таанымал. Лично мен өзүмө деле жагат. Сунуштап аткан почти окшош эле экен, окшош, өзгөртпөй деле койсо, мунусу деле кооз жакшы. Но все равно старый лучше для нас, она более лучше выглядит для меня, я привык к этому уже. Түз кылганда болбой калат го, качантан бери күн деген түп түз болчу эле эме нурлары. Өзгөртүш керек жок, эмне дегенде биздин өзүбүздүн деле флагыбыз жакшы эле көрүнөт. Өзгөртөбүз деген депутаттардын оюна мен каршы болдум, мамлекеттик чыгым болуп эсептелет.